Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Отоплениябыз, иншаллах, жаңы объектибиз башталды. Ушундай болгон таунхаус болгон сонун үйдүн отоплениясы. Материалдар толук келди, шагирттер ишти баштады, иншаллах. Кухнябыз, батарейкаларды, анан үйдүн ичтерин көргөзүш, азыр бир катар жүгүртүп көргөзүп өтөбүз. Бирок основной силерге көргөзмөкчү болгон нерсем башка. Силерге көргөзөбүз деген эң негизги нерсебиз мына ушул болот: Битерм Гольд котел. Биринчи ирет орнотушубуз, иншалла. Азыр эшиктерине катыра элекпиз. Катыргандан кийин дагы бир катар обзор кылабыз. Көргөнүңөрдөй, өтө сонун, өтө чырайлуу турат, иншалла. Үйдүн, объекттин обзорун болсо бүткөндөн кийин, иншалла, расходдору менен биротоло айтып өтөбүз.